Вице-мэр менен депутаттын талкуусуна, каймайтышына себеп болгон Шүкүров 166 дарегиндеги имараттын дубалы бузулуп жатат. Жол долбооруна ылайык, бул дубалдар ушул кызыл чектен 2,5 метр чыгып кетишкен. Бүгүнкү күндө ушул Шүкүров көчөсүндөгү жол реконструкцияга байланыштуу бул жердеги ушул кызыл чектен өткөн дубалдардын бардыгысы алынууда. Төрт жаштагы жигит колуңан келсе алып туруп менден кечирим сурап кой. Эгер келбесе бала я мен сага угрожа деткеним жок, ал сөзүң жөн калбайт. Элмирза Ракиевич, катуу айтып алсам кечирип коюңуз, ошо сиздерди биз сыйлайбыз. Бишкектин вице-мери Нурдан Орунтаевди кечирим суратып жаткан депутат Элмирза Сатыбалдиев 27 сентябрдагы парламенттин тармактык комитетинде Шүкүров көчөсүндөгү оңдоо иштери боюнча мэриянын ишин сындаган. Жыйында вице-мер ошол көчөдөгү депутаттын үйүнүн короосунун дубалы кызыл тилкеден чыгып кеткенин айтып чыккан. Үйлөргө тийген жерибиз жок, болгону заборлорду гана алып атабыз. Биз муниципальный жерди бошотуп берүүсүн гана суранып атабыз. Иним. Мындай да айттым го мен үйүм бар деп. Сен эмне жаңылык кылып айттың? Мен дагы айтайын, мен үйүм бар ал жерде. Сен ошо мен үйүмө кол салып атасың. Сиз мен сиздин үйүңүздө кол салган жериңиз. Ай, вице-мер. Бул мени баягы колхоздун методу менен элге ачык жарыялаган. Ал жерде мен үйүм бар. Шүкүрова 166. Да эмне деп айтайыңыз дагы? Аны эмне жарыялап атасың берип отуруп алып? Мон бир жашың канчада сен? Суроо бул 34-тө. Жыйынга төрагалык кылган транспорт, коммуникация, архитектура жана курулуш комитетинин жетекчиси депутат Бактыбек Сыдыков кесиптешине болушуп, вице-мерди депутаттар менен каймайтышпоого чакырды. Бизге үйрөтө тургандачы, биздин жашоону өтүп алгын сен. Каяш айтышып отурасың мынерде. Кичине маданиятыңды жогортсоң, каякта келип каякта отурганыңды билип ал. Алардын пикир келишпестиги тартылган видео социалдык тармактарда кызуу талкууга жем таштады. Айрым жарандык активисттер депутаттын ыйгар укуктарынан аша чапты деп кескин сындап жатышат. Эң негизги өзүн кызыкчылыгын түрткөнгө келген жок да, өзүн шайлоочулар менен үнү болуш керек. Өзүнүн бир кызыкчылыктарын коргоп, мамлекеттик органдарды же муниципалдык органдардын өкүлдөрүн коркутканы бул туура эмес. Анан эми биз баарыбыз тең билебиз, Элмирза Сатыбалдиев деген мурун башкы прокурор болчу. Башкы прокуратура бул деген ошол мыйзамдын үстөмдүгүн дайыма карап туруш керек, анан ал деле өзү билет болуш керек анын баарын. Анан бизде деген аябай көп башка проблемалар болуп атканда өзүнүн забору жөнүндө көтөргөндө эми албетте бул деген бүт эле шайлоочулардын баары тең уже өзүнүн баасын берди болуш керек. Мен ойлойм, ал түшүндү болуш керек. Жогорку кеңештин депутаты Элмирза Сатыбалдиев сын пикирлер жөнүндө комментарий берип, ал сөздөрдү вице мердин депутатка карата мамилесине байланыштуу айтканын билдирди. Анан жанагы Элмирза, тиги сени сыйлабасаң сыйлатып алам деген сөздү кандай мааниде айттыңыз эле? Эми мындай да, адам биринчи кезек өзүн сыйлаш керек. Сыйлабасаң улуну сыйла. Улуну сыйлабасаң, эч кимди сыйлабасаң бирөө жарым сыйлаш керек да. Аны мен айттым, мен аны айтпадым дебейм. Сыйлатып алам деп туруп кечирип сураттым ага. Ошол сыйлатып алам деген сыйлады, турду, кечирим сурады. Эми парламентке чейин маселеси көтөрүлгөн Шүкүров көчөсүнө токтолсок. Мэриядагы транспорт департаментинин маалыматында 1 чакырымдай узундуктагы Шүкүров көчөсүндө жол салуу долбоору боюнча жолдун эни 9 метр жана арык, жөөдөн басуу үчүн тротуар, жашыл аймактагы болушу керек. Мэрия жетекчилигинин айтымында айрым үйлөрдүн короосунун дубалы кызыл тилкеден өтүп кеткен. Мыйзам баарына бир, бай болобу, кедей болобу, кимиси болбосун дагы баягы мыйзамга баш ийип бериш керек. Бул биздин баягы принципиалдуу позициябыз. Биякта азыркы күндө мынакей 71 забор чегинен чыгып кеткен болчу, ошонун 60-тан ашык алынды. Бүгүнкү күндө мынакей 7 калып аткан, ошо 7-нүн бирөө ушул Шүкүрова 166 үйү.
kalgandар менен азыркы учурда мына кей техникабыз иштеп атып, Кудай буйурса, мына кей жол салууга бардык шарттарды түзүп беребиз. Сатвалдиевдин үйүндө учурда менчик балабакча иштеп жатканы белгилүү болду. Депутат парламентте ошол жердин тургундарынын талабын гана жеткиргенин айтууда. Улар кылып атат, мисалы чоң жол, арык, анан жашыл зона, андан кийин тротуар. Ал деген нерсе мо жашыл зона мусорный полигон болот. Шаардагы бүт жашыл зонаны караган болот. Бир дагы жашыл зонада чөбөскөн жок. Мен ошончо айттым. Ал уйдун алдын карабаганда эмне ошол 1 километр көчөдөгү машина жүрмөгөн жерге жашыл зона кылып алып карайсыңар. Бул маселе Бишкек гор кеңешинде каралган. Алар макул болгон. Зеленый зона менен тротуарды орун алмаштырыш. Тиги кытайский курулуш компаниядан макул болгон. Только мэрия макул болбойт деп. Бул көчөнүн жашоочусу Валерия мундундагы короосунун дубалы мэрия тарабынан сүрдүрүлдү. Ал муну туура эмес деп эсептейт жана бул боюнча президентке чейин кайрылганын билдирди. Просили, пожалуйста, сократите параметры. Жашыл аймактын параметрин кыскартып бергилечи деп суранып кайрылганбыз. Жашоочулардын аймагынын кыскартылышын азайталы дегенбиз. 71 короонун дубалынын 31-ин биз сүрдүрөбүз. Анткени оңдоонун долбооруна туура келбейт. Ал эми 40 үйдүн короосунун дубалын сактап калса болот. Бир нече үй коркунучта калды. Алардын 1-1.5-2 метр жылдыргандан пайдасы жок. 2 метр, 2.5 метра. Бирок айрым коңшулары каршы болгондор үчүн жолдун курулушу кечеңдеп жатканына нааразы. Биз дайыма стрессте жашап жатабыз. Көчөнүн аркы тарабында жашагандардын дубалдарын калтыруу үчүн биз дагы 2 метр жылышыбыз керек деп жатат. Мына анын дубалы турат. Ал жакка тротуар, арык, жашыл аймак батпайт. Эмне маселе болуп жатат? Ни тротуар не вмещается, ни зеленая зона не вмещается. Мы когда построили дом, нам давали. Биз курулуш кылып жатканда жалпы колдонуугабы иши кылып уруксат бар болчу. Эгерде азыр ошондой болуп жатса, алганга макулбуз. Алабыз, эч кандай маселе жок. Мы согласны, надо убрать, так убрать, проблем нет. Бишкек мэриясына бүгүнкү күндө шаардын ички жолдорун, инфраструктурасын оңдоодо кызыл тилкеден чыгып кеткен имараттар көп болуп жатканын маалымдады. Токтосун Шамбетов, Бектурсун Стамколов, Азаттык.